өчүп калганбы же көңүлү калганбы ал нерсе менен алектенгиси деле келбейт э көп кызыкпайт ага караганда мындай силерди кызыктырып койду ошонусу жетет машыгууга кызыгат анан мисалы UFC деген спорт бар ошону көп көрүп ошого кызыгат ошондой нерселерге кызыгуусу көбүрөөк артып турат да чем чыгармачылыкка караганда ушундай эми азыр өзүбүздүн маегибизди улоодон мурун силерден баягы сөздөрү супсак болбош үчүн дегендей бир ырды арнап кеткиле угармандарга кайсырыңызды жалындан окуйлу анда эмесе угармандар биз Манас радиосунун түз эфиринде жандуу үнүндө эле 1, 2, 3 Улу кыргыздын улусу нечен кылым карыттан бары келет колуңдан синолор алдыңда кыргызстан өркүндөсүн деп алоло жалында эй кыргыз элиңе жериңе сен тилиңе күй тилиңе күй кыргыз элиңе элиңе жериңе жериңе тилиңе күй кыргыз элиңе кыргыз жериңе кыргыз тилиңе күйүп сен чыныгы атуумун деп өзүңдү эсептесең сага дем күч болуп берсин кызыл асаба желге жел береген керемет жаш алса эмес мына мен сенин эңсеген эле жерим үчүн жүрөгүмдү берем дегендер жок эмес көп бар алар кызматтарын так аткарат келечекке ачкан акындык улуттук менен аркылуу тараптан карап таптаза ниеттери ак бекемдели журтубуздун биримдиги теңдиги биздин колубузда өлкөбүздүн эри теңдиги бүт дүйнөгө маалым болгон миңдеген эрдиги кыргызымдын каны бул сендиги мендиги аракетине түрткү болгон ишеними менен үмүттөрүнө күй сезими толо жаштарыбыз көп ата теги биз салган жолдо эмгектенип өзүбүздү карап өлкөбүз өсө жалпыбыз адилеттүүлүккө жана чындыкка берилип көнсөк улуу кыргыздын улусу нечен кылым карыткан эй музыка жаңырбай эле негизи бияка чыкты чынын айтканда техникалык жактан бизге музыка угулган жок чынын айтканда силерге таптакыр угулбай наушникти алмаштырып көрсөңүз болмок же сизге да угулган жок экинаушник экөөбүздүктөн мына ушундай достор негизинен угармандарга угулдуу деген ишеничтебиз акапелла түрүндө аткарып берип коелу башкача ооба кааласаңыздар анда дагы бир чыгарма бул музыканы акырындата берсек болот өчүрө берсек болот кеттиби азыр башка музыка болот го ушунусун окуйсуң бияктан кетти негизинен баштай берсеңер болот баштай берсек болот э атайын угармандар үчүн биздин жигиттер мен атуу чыгармадан бир үзүндү аткарып берип коелук алдыңда ок жигиттер шок жигиттер койгон максатына күйгөн от жигиттер кылган жумуштары так ирете маанай бийикте алга сүйрөгөн ураны күч бирдикте жолубузду улап кыйынчылыктарга жеңилбей жардамга кол сунуп дагы бири бирибизге башты бийик көтөрүп алсыздыктын кейпин кийбей ар бирибиз жетебиз тилеген ийгилигибизге биздикилер октолгон жана арубак дайым талашкандары достук менен сыйырмат дайым кокусунан жолугуп же кезиксе атайын саламын түз узатып тың соткула чын жайым мына ушундай ыр саптарымда сонун музыка ыргактарында чоң сыйырмат узатамын мен ок жигиттериме шок жигиттериме мына ушундай ыр саптарымда сонун музыка ыргактарында чоң сыйырмат узатамын мен ок жигиттериме шок жигиттериме баракелде эле кол чабуулар болсун анда эмесе негизи эле кайрадан чыгармачылыгыңыздарга кайрылалы эми силер негизи эле мындай сүйүп же болбосо кумир туткан рэперлер тууралуу сөз кыла турган болсок мүмкүн кыргызстандын аймагында болобу же болбосо чет өлкөдө болобу бирөөнү аябай кумир туткан деле рэп аткаруучум жок мисалы менин да анан бирок ошол эле учурда үлгүлүү рэп аткаруучулар аябай көп негизи мисалы америка кошмо штатынан көбүн айтсак болот Eminem, TI азыркы учурда популярдуу болуп келаткан дрейкти айтсак болот көп аткаруучулар негизи орустардан айта турган болсок там
бас да бар. Скриптонит алып көрсөк болот, азыркы учурда популярдуу. Ошо мисалы сиздин жүрөгүңүзгө жакын болгон ошол рэперлердин эмнеси менен тартат силерди? Мисалы өзүнүн энергетикасы менен тартат да. Алар деген өзүнүн эмоцияларын ыр-түрүндө элге бере алат. Ошону аябай мындайча айтканда профессионалдуу деңгээлде кыла алышат. Ошону сапаттуу кыла алышат. Ошону ырын укканда өзүңдү таба аласың алардаанчы. Ошонусу менен өзүнө тартат го деп ойлойм да. Эми ушул эле жерден сөзүңүзгө аралжы улап кетели. Сиздин өзүңүздүн азыркы учурда чыгармачылыкта жаратып жаткан ырларыңыз менен элди тартып жатам жана ошондой эле энергетиканы мен жаратып атам деп айта аласызбы? Жакшыроо, ооба, албетте. Биринчи ырдан тартып эле азыркы ырга чейин деле, мисалы акыркы ырларга чейин деле элдерге таасир берген ырлар бар. Элдер көп жашат. Ушундай ырларды көп жазгыла, патриоттук сезимди ойготкон ырларды жазгыла. Биз силерди колдойбуз. Ар дайым ушундай ырларды жазып, элдин элге дем күч берип тургула деп ушундай чыгармалар биздин патриоттук чыгармаларды угуп, ошондой сөздөр жашат. Сүйүүндө ырларды уккан угармандар алар жашат. Бул жактан мен өзүмдү таптым ушул ырдан. Менде да ушундай болгон, башымдан өткөн. Силерге рахмат деп ушундай айтышат. Кээ бирөөлөрдү угуп, ушул силердин ырларыңарды угуп, ушул сөздөрүңөрдү угуп чылым чеккенди таштадык. Же болбосо эми мен мындан ары ичкиликке жолобойм деп ушундай сөздөрдү жашат. Ушундай Эмир мырза, сиздин сөзүнө кошулам. Сиздин кумирлериңиз дагы скриптонит. Жок, эми ал кумир эмес. Алар мындай үлгүлүү рэп аткаруучулар да, алар деген элге таанымал болуп, өзлөрүнүн эмгектери менен элге таанымал болуп, мындайча айтканда популярдуу болуп, элдерге ырлары жагып, ошонусу жагы менен жагат да. Аларды кумир туткан мындайча айтканда вкусубуз бир. Бирок дагы бар Eminem, Drake, андан башка да рэперлер бар, T.I. деген рэпер бар, өтө күчтүү. Post Malone, азыркы америкалык рэп аткаруучулар өтө күчтүү. Алардын сапаты андан дагы даражалап кеткен. Ырлары өтө сапаттуу десек болот, уккулуктуу. Азыркы технологиялар, жаңы ырлары уксаң бирине бири окшош эмес. Рэп аткаруучулар өтө көп, бирок бирөөсүн да кумир катары тутпайбыз. Болгону угуп коебуз, анткени алар өз учурунда даражасын көтөрүп азыркыга чейин позициясын берген эмес да. Эми угармандардан келген смс билдирүүлөргө кезек бере турган болсок, Салам Манас радиосу эфир сонун дейт. Ага иниге салам демекчимин. Жана ошондой эле сиздер ырды аткарып жатканда баардыгы мыкты деңгээлде болду, бирок сиздер эмнегедир техниканы шылтап жаттыңыздар дейт. Техника урматтуу угарман, бизде ошо кичине биякта наушниктерде музыка чыгып жатты, ошон үчүн эле болду. Сиздерге негизинен жакшы болсо болду. Ошондой эле менин суроом дейт, турмуш курууну качан пландоодосуз дейт. Аягы бирөө менен турмуш куруу, же өзүң менен өзүң турмуш куруу? Негизи эле угармандын үйлөнүүгө тиешелүү болуш керек э, үйлөнгөн боюнча. Эми Кудай буйруган күнү буюрса, бир жарым бир жылдын ичинде балким Эмир үйлөнөт, андан кийин мен үйлөнүп калам. Эми Кудай буйруган күнү үйлөнөбүз да, буюрса. Кимге үйлөнөрүңүздү белгилеп койгонсуз? Аныктап койгонсуз? Эми аныктап койгом, кийин элге белгилүү болот болуш керек. Кийинки смс билдирүү: саламатсыздарбы сүйүктүү Манас FM дейт 67-75 менен аяктаган угарманыбыз. Ага иниге ийгилик кааламакчымын жана ошондой эле менин суроом Баястан менен Бегичтен эмнебиз менен айырмаланам деп ойлойсуздар дейт. Абдан жакшы суроо. Биринчиден биз ага инибиз, досмуз. Ооба. Эң зору. Биз негизи Бегиш жана Баястан алар биздин досторубуз. Анан биздин чыгармачылык болгон көз карашыбыз аябагандай окшош. Алар дагы тарбиялык мааниде, алар дагы ушундай сүйүү жөнүндө ырлар же болбосо коомго бир кандайдыр бир таасир бере турган ырларды жашат. Биздин максатыбыз бир десек болот. Биз айырмачылыктан биздин окшоштуктарыбыз аябай көп десек болот. Жана биздин максатыбыз бир — кыргыз тилиндеги рэпти өнүктүрүү жана кыргыз тилиндеги рэпти жалпы Кыргызстанда жана башка өлкөлөргө да таанымал кылып, аны популярдуу кылуу биздин башкы максатыбыз да.
Анан айырмалары ошол, биз эмер экөөбүз бир тууганбыз, алар достор чыгармачылыкта. Анан тышкары алардын өзүнүн угулушу бар. Алар музыканы башкачараак жашашат, башкачараак сезишет. Анан угуп көрсөңүздөр, өзүңүздөр байкайсыздар. Мисалы, агайын мен Бегишбай Астан экөөнүн айырмасын сезсе болот, угуп атканда эле. Ошол угулуштан айырмабыз бар. Алар башкача ыргактарды тандап окушат. Биз кичине бир аз башкачараак өзүбүз ойлогон, өзүбүздүн фантазиябызга жараша угулуштарды алып чыгып кылабыз. Ошонусу менен айырмаланып болушубуз керек деп ойлойм. Сөзүнө кошулам. Оюбуз дагы бир. Кийинки смс билдирүү 15-10 менен аяктаган угарманыбыз, кутмандуу күнүңүздөр менен. Негизи эле YouTube комментарийлерин окуп чыксам дейт. Баястанга караганда сиздердин рэп аткарууңар дагы да жакшы деген сын пикирлерге кандай карайсыздар дейт. Эми ар кимдин көз карашы ар кандай болот. Кээ бирөөнө жагат, бирөөнө жакпайт. Кээ бирлер батоканы жактырса, кээ бирлер жай обондуусун тандайт. Анан эми угармандар ар кандай болот, ой пикирлерин жазат, анын баарын биз кандай десем. Анын туура эле кабыл алабыз. Анан баястан жаман окуйт, мен жакшы окуйм же ушундай сыяктуу нерселерди биз айтканда эле туура эмес болуп калат. Себеп дегенде ар бир угарман өзүнүн аткаруучусун тандап өзүнө жакканын угат десек болот. Анан ой пикирлер болот, болуп келген. Болуп эле келатат. Эл таразы, эл сынчы э негизгиси. Ошондой. Сынчы, бирок билбейм таразасын. Убакта. Кийинки угарманыбыздан смс билдирүү 0798 менен аяктаган угарманыбыз. Саундтректерге ырларды көп жазасыздар. Ошол эле учурда фильмге тартылууга пландарыңыз барбы дейт. Саундтректер эми биринчиден биз чыгармачылыкта рэп аткаруучулардын көбү ырлар менен көтөрүлөт деп коет. Биз дагы ырларды жазабыз, клиптерди тартабыз, бирок балким бизди кызыктуу бир кино тасмага чакырса, сөзсүз түрдө бизге жакса сценарий, бизге дал келишсе, сөзсүз түрдө тартылабыз, ооба. Мен кошулдук. Эми сиз кошуласыз, э? Негизгиси эми силердин мурунку интервьюларыңардан дагы эске ала кетсек, апаңыздар ар бир ырларыңарды чыгаардан мурун текшерип турат. Анан негизи эле баягы кыргыз тилге басым жасап аткандан кийин, негизи эле кыргыз тилин өнүктүрөбүз деп аткандан кийин мектепте бааларыңар кыргыз тил сабагынан эле жана апаңыздар азыркы учурда кыргыз тилге негизинен жасаган басымын баалап өтсөңүздөр. Биз үй бүлөдө кыргызча сүйлөшөбүз. Кичинекей кезден эле кыргызча сүйлөшөбүз. Бизде мам, пам деген жок. Бизде ата, апа деп эле чоңойгонбуз. Анан көбүнчө кыргызча сүйлөйбүз. Көбүнчө эмес, эми 90% кыргызча сүйлөйбүз. Эми анча мынча 99%. Холодильник, стиралка деген сөздөрдү баары колдонгон. Wi-Fi, интернет ошол сыяктуу сөздөрдү колдонобуз, а бирок жалпысынан кыргызча сүйлөшөбүз. Ошол себептен биз кыргыз тилге жакынбыз десек болот. Кыргыз мектепте окуганбыз. Андан кийин эле жогорку окуу жайдын көбү эле ошо орусчага басымдуулук кылат. Орусча материалдар көбүрөөк. Ошол себептен мен мисалы жогорку билимди алып атканда орусча орус группада окуганмын. Себеп дегенде мен өзүм дагы ойлогом, орусчаны да бир аз көтөрүш керек деп, орусча да көбүрөөк сүйлөйүн деп орусчага кичине басым жасаганбыз. Анан апабыз боюнча айта турган болсок, апабыз ыр жазат. Өзүнүн дептерлери бар, толтурарлары бар. Анан апабыз биздин эл сөздүгүбүз десек болот да. Интернетке кирип издебей чалып эле сурап алабыз кээ бир сөздөрдүчү. Апа, бул мүдүр деген сөз кандай? Апа, бул мөөр деген сөз кандай? Мөөр деген сөз кандай деп ушул сыяктуу мындай өзүбүз балким билебиз, бирок мындай туруп мындай ойлонуп каласың да, орусча айтканда сомнение болуп каласың да, анан кой чалып эле билейин деп. Интернеттен деле карайсың, бирок чалып сураган мындай көп маанилерин түшүндүрүп бере алат да. Анан ошол жагынан мектептеги бааларыңыз? Мектептеги баалар чынын айтсам эсимде деле жок, бирок ушул адабият, кыргыз тил, мындай так эмес илимдерге жакшы болчу. Гуманитардык билимдерге жакшы эле болчу. Анткени ар дайым активист болуп бир жерде ырдаш керек болсо, бир жерде бир нерсени аткарыш керек болсо, ценканы жатташ керек болсо, ошондой нерселерди көп кылчук. Бирок чынын айтканда физика, химия ушул сыяктуу айтор так илимдерге жакын эмес болчумун.
Ал чын айтсам 3 болчу десек деле уялбайм да, 3 болчу да. Ага. Сизде Кемир Мырза? 7-чи класска чейин троечник болчумун. Тамаша. О, меники деле ошондой эле болчу. Биз класста активдүү, мен өзүм классымда активист болчум. Кыргызча бир нерсе сценка кош керек болсо, биринчилерден болуп мен чыкчум, мен аткарам депчи. Ан балар 4-5 болчу. Анча-мынча 5 плюс да. Эң сонун эме дагы эфирибизди алга карай улай. Биздин кичинекей бөбөктөрүбүздөн келген суроолор дагы бар атайын. Анан ал суроолорду чындыгында билбейм кайдан алышат, мен деле билбейм негизинен. Анан ал суроолорго туура жана так жооп берүүгө даярсыздарбы? Даярбыз, даярбыз. Даяр. Анда башында кезек коюлалы, алмак-салмак жооп беребиз. Ким биринчи, ким экинчи болот? Мен баштай берем, Эмир уланып кетет. Макул. Анда эмесе биринчи суроо. Менин атым Эмир. Кыздар эмнеге юбка киет? Сиздин чоскаңыз экен. Кыздар эмнеге юбка киет? Эми негизи кыздар менин оюмча көбүрөөк көйнөк, юбка кийиш керек деп ойлойм да. Себеп дегенде аял затына аябай жарашат. Аял затына биринчиден аябай жарашат. Андан тышкары аял затты ошол нерсе көркүн ачат болуш керек деп ойлойм да. Эми эркек балдар баары бир деле шым кийишет көбүнчө, анан кыздын көркүн ачкан бул ошол юбка көйнөктөр болуш керек дейм да. Эми негизгиси узунураак кийсе жакшы болот. Ооба. Сиздин жообуңуз? Ушул эле суроо болобу? Ооба. Мен деле кошулам. Анда кийинки суроо. Кеттик. Менин атым Айдар. Менин сизге суроом бар. Сиз президент болсоңуз эмне кыласыз? Эмир деген бунун аты ким? Айдар деди. Айдар. Айдар. Айдар, сен президент болсоң эмне кылмаксың? Сенин атың Айдар экен. Менин атым Эмир. Мен жөнөкөй эле карапайым калктан, эч кандай саясатка тиешем жок. Бирок мен эгер президент болсом, сенин фантазияңа жараша жооп берейин. Мен азыркы учурда саясат жөнүндө эч ойлонбойм, анткени биз өзүбүздүн жашообуз менен өзүбүз алекпиз, өзүбүз бутка турабыз. Мамлекет жардам бериши мүмкүн, бирок ал нерсени биз кандай десем, эми көп жардамы тийбейт да мамлекеттин. Ар ким өз окатын кылат, өзүнүн колунан келгенин кылат. Мен президент болсом, биринчиден көп нерсени теңдейин деген, байманаптарды жана өтө кем жашаган, мындай кыйналып жашаган адамдар менен даражасын тең кылганга аракет кылмакмын биринчиден. Сиздин жообуңуз? Ленин болмок. Туура. Мен болсо президент болсом эгерде эң биринчи иретте спортту көтөрмөкмүн. Аны менен бирге культураны, маданиятты көтөрмөкмүн да. Маданиятка басымдуулук жасамакмын жана спортко. Экөөнү эгерде маданият менен туура элдерди тарбиялай алса мамлекет, кийинки келечекте кийинки муундар спорт менен маданият, эми дем күч берген ырлар же болбосо ошол сыяктуу маданиятты көтөрүп, театрларды кайрадан көтөрүп, кинолорду, жакшы кинолорду тартып ушул нерселердин үстүндө иштемекмин. Андан тышкары ошол эле жаштарды, ошол эле кийинки муундардын баарын тең спортко үгүттөмөкмүн. Баарына шарт түзүп бермекмин, спорт менен алектенип, алар ден соолугу чың болуп, анан алар келечекте жакшы бир инсандар болуп, анан мамлекетти ошолор көтөрүп кетмек деп ойлойм да. Мен негизинен Эмир мырзадан мындай жооп күткөм, эгер мен президент болсом тиги Кайбарды премьер кылмакмын деген. Мен тиги баланын возрастында болсом ошентип айтмакмын да. Бирок чын менин оюмча, мен азыркы учурда мен оюм ушундай да, мындай кыскача эле ой да. Эгер мындай тереңирээк казсак, албетте маданиятка басым салып салым кошуп, коррупция деген нерсени жок кылмай, андай суроолор көп, бирок саясатка аралашкым келбейт негизи эле. Түшүнүктүү. Эң сонун кийинки суроого өтөбүз. Кандайсыңар? Менин атым Адилет. Силер деген бир күнү кыз болуп ойгонуп калсаңар, биринчи эмне кыласыңар? Мен биринчи баштайынбы? Биринчи суроо, эң биринчи суроо берген Эмир деген бала жооп берет, юбка кийимекмин. Сонун жооп сиздики. Мен кыз болуп ойгонуп калсам жаман таң калмак болушум керек, шок болмок болушум керек. Эң биринчи эле корккон ошойдон калып калсам кантип бала төрөйүн деп. Кийинки суроо. Менин атым Чыңгыз. Ак
акыркы жолу кимге эмне белек бердиңиз эле? Акыркы жолу үйгө пылесос алып келген, анан микроволновка. Үйгө белек, эң акыркы жолу. Андан башка эсимде жок. Акыркы жолу ушул экени. Акыркы жолу мен бирөөгө миллион доллар берген. Эмай деген магазинден барып, сонун наушник алып белек кылган. Кимге? Бирөөгө да. Туулган күнгө. Макул, кийинки суроо. Саламатсыңарбы? Менин атым Темирлан. Неге күндө май чыкпайт? Неге күндө май чыкпайт дейт? Неге күндө май чыкпайт? Кандай май? Тамактын майы? Чачтын, баштын майы? Өзүнүн берген жообу да бар болчу. Анан ошо силердин биринчи негизи эле оюңарга эмне келди биринчи? Эмнеге күндө май чыкпайт дейт? Бул деген логикалык суроо сыяктуу. Философиялык, балким логикалык. Эмнеге күндө май чыкпайт? Ошо бала баягы бакчада ойноп отуруп эле күндө карап атып ойлонгон суроосу болсо керек. Эмнеге күндө жылуулук чыгат, май чыкпайт депти? Сурооң аябай кыйнады. Эге мындай жооп жакын эле жерде турат. Негизи жообу аябай жөнөкөй. Күн ысык болуп атат, бирок эмнеге май чыкпайт андан? Күндөнбү? Күндөн, асмандагы күндөн. Сиз кайсы күндү ойлоп атыңыз эле? Мындай күнүмдүк күндө сыяктуу ойлоп аткам да. Иштин майын эмнеге күндөн май чыкпайт? Анткени күндөн жарыктык чыгат. Сизден жооп? Эмнеге күндө май чыкпайт? Анткени ал алыс, ага жетпейсиң, майын кайтып аласың. Негизи жообу анткени күндө май жок деген эле жооп болчу. Күндө май жок. Негизи күндө май чыкпайт деп кайнап атса каякта чыгат. Кийинки суроону кайра коюп коеюн. Менин атым Падича. Момпусу жаксы эле курч жаксы. Биздин курч жакшы да албетте. Түшүнүктүү э? Куруттан дейбиз. Курут жакшы. Момпусу кыздарга. Эмнеге? Эмнеге? Анткени курут деген бул кыргыздын соленый Рафаэлласы. Кийинки суроо. Саламатсыңарбы, менин атым Сезимай. Төнтөгүбүздө канча акча бар? Сезимай. Капчыкты иштеген жеримде калтырып коюптум студияда. Азыр жок акча. Капчыкта канча акча бар? Бир 60 000 бар. Электрондук капчыктабы? Жок, аны айтпайм мен. Айта албайм аны. Жакшы, кийинки акыркы суроо. Менин атым Жумагүл. Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада? Кыргызстан 1991 жылы эгемендүүлүккө келген. Ошондо? 9 жактын. Жаман башты. Жана андай суроолордон кийин ойлоно албай калат экенсиз. 27 жашта болуп калат. 27 жашта. Эгемендүүлүктөн баштап. Ушул менен бал суроо рубрикабыздагы соңуна. Аябай балдай таптуу суроолор экен, э? Эми кайрадан өзүбүздүн эфирде алга карай улап, негизи эле алдыда кандай максаттарыңар же болсо кандай пландарыңар бар? Мүмкүн концерт өткөрөм дегенби, же болбосо эл аралык конкурстарга катышам дегенби, же батыл өткөрөм дегенби, Кыргызстандын деңгээлинде болобу, же балким орустар менен каршы болобу? Жакшы. Бизде азыр пландар, ошол чыгармачылыкка болгон пландар, булар жаңырлар, сапаттуу жакшы бир деңгээлдеги жаңы, бир биз үчүн жаңы деңгээлдеги клиптер, кызыктуу клиптер. Биз азыр мындайча айтканда альбом жазуу планын коюп алдык өзүбүзгө. Альбомго бир 10 чакты даяр болот болуш керек. Кудай буюрса азыр альбомдун толук концепциясы түзүлө элек, бирок мындай кээ бир чыгармалары уже даяр десек болот. Бир 5-6 ырды даярдап койдук, дагы ырларды толуктайбыз. Альбом бул өзүнчө бир кандай десек кызыктуу бир мазмундуу болуш керек да, бир мазмунду камтыган альбом болуш керек. Аталышы дагы бар, алар Сырбойдон буюрса жазгыга чейин даярдап анан чыгарабыз деген максат койгонбуз. Жаңы жылдын жаңы жазында силерден жаңы альбом, э? Ооба. Ага чейинки пландарды айта турган болсок, бизде азыр ырчылар менен пландарыбыз бар.
Сонун бир катар ырлар бар, алар даяр. Алар келип эле кайрмаларын жаздырып, өздөрүнүн бөлүгүн ырдап, жана ошондой эле иштеше турган ырчылар бар. Алар дагы билишет. Биз да билебиз, уже көптөн бери даярдап жүргөн ырлар дагы бар. Буюрса ошолорду элге тартуулайбыз. Анан дагы жетеген деген досубуз бар. Ал менен дагы көптөн бери бир жыйнак даярдап келтебиз. Ошолорду дагы буюрса, аны жаңы жылга чейин чыгарганга аракет кылабыз. Эми ушул жерден Эмир мырза баары бир кошулат сизге, аны билип калдык. Жеке концерт уюштурууну пландап атасыңарбы? Ооба. Буюрса, биздин автордук альбом деп коет, кандай мындайча айтканда нолдон башталган. Өзүбүз минусун жазайбыз, өзүбүз аранжировка кылабыз, өзүбүз жаздырып, өзүбүз жазганга аракет кылабыз. Баарын өзүбүз кылып, автордук альбом чыккандан кийин сөзсүз түрдө чоң концерт коелу деген оюбуз бар. Спорт ордосу болобу, башка жер болобу, иши кылып биздин угармандарды чогултуп, аябай чоң бир дүңгүрөгөн, Бишкекте дүңгүрөткөн чоң концерт коебуз деген оюбуз бар. Алдыңкы канча жыл ичинде? Бир жылдын ичинде. Бир жыл болбосо дагы, бир жарым, эки жылга жакын болсо дагы кылабыз да. Албетте күтмөкчүбүз. Эми социалдык тармактардан келген угармандарыбыздын дагы эсмес билдирүүлөрүнө кезек берсек, Азамат аттуу угарманыбыз, ага иниге ийгилик кааламакчымын, силердин чыгармачылыгыңыздарды ар дайым угуп келем дейт. Андан кийин Бектур аттуу угарманыбыздыкы, сиздердин чыгармаларыңызды укканда ага ини, мен дайыма дем күч алып турам дейт. Негизинен бул жакта жалаң калуу тилектер эле экен. Анан биякта бир суроо бар экен Айпери аттуу угарманыбыздан. Сиздердин ушул ырларыңарды өзүңөр жазасыңыздар, бирок музыкасын ким жаратат дейт. Музыкасын көп акыркы ырлардын музыкаларын биздин досубуз бар, анын аты Урмат. Кайман аты Кайман. Каймандыкы каймактай да музыкасы. Анан ошол Кайман деген досубуз биздин баардык музыкаларыбызды жазып атат азыркы учурда. Анан акыркы чыгармаларды айта турган болсок, Апамды издеп кино тасмасынын саундтреги, Көп бөрү кино тасмасынын саундтреги. Толгонай менен жаздырган ырыбыздын Мектебимдикин. Мектебим деген ырды. Айган Шабдиева менен жаздырган ырларыбыздын автордук минусун. Ошон баары биздин досубуз Кайман Мюзикке таандык. Буюрса ошол Кайман менен биргеликте азыр биз альбомду баштап койгонбуз. Альбомдун чыгармаларынын ырларынын минустарын, музыкасын мындайча айтканда. Буюрса дагы силерди Кайман менен биргеликте көп Айперини таң калтырабыз. Эң сонун эми силерден дагы бир музыкалык чыгарма суранып өтөлү. Биз жанды үн менен окуйт окшойбуз. Жанагы биздин угарманыбыз бизди наушникте эмне болуп аткан уккан жок. Наушниктен бир аз угулбай калып атат. А биз болсо жандуу үн менен эле. Ооба. Жетиген менен окуганбыз. Ооба. Кеттик анда эмесе Манас радиосунда дагы бир толкун ага ини толкунан бир чыгарма. Арабыздагы жигиттер төп келет, эң мыкты намынан ак, алардын аң сезиминде жарыктык, достук, ынтымак, чыныгы ийгиликке ийгиликте ишенчтин түгөнгүскүч жарыстан баштай эле кеттик. Мейли Кайбар баштасын, мен улантып кетем. Арабыздагы жигиттер төп келет, эң мыкты намынан ак, алардын аң сезиминде жарыктык, достук, ынтымак, чыныгы ийгиликте ишенчтин түгөнгүскүч жатат. Азаттыктын жолунда кыргыз деп дагы да уланат. Тандап бир багыт, бир жол, биримдик бар экенин далилдеп чыгарып, бир жакадан баш, бир жеңден кол, кандай гана болбосун тоскоол, биздин алдыбызды тоскон, дайыма даярбыз тикеме тик туруп бергенге, анткени көздөгөнүбүз чоң, чындап элиң үчүн күйгөн, эни тилин сүйгөндөрдүн катарында болсоң, анда гана тез чап чап алаканың алаканыңа, себеби бизге билдик болуп эле биз кыргыз тилинде келепин өркүндөтүп өдөдөгү мыкты даражалардын бирине алып барганга, алга бара каалагандай бул оруна терең ишеним менен белди бекем байлап, зымыраган убакыттын агымында бул замандын бизге берген белгилерин байкап, баштаганды ташта бастан күндөн күнгө улантып келебиз, аракеттин берекети сөзсүз болот, кудайым буйруса жеңишке жетебиз. Быдыш да аягында жакты окшойт биздин угарманга. Эң сонун негизи эле баягы угармандарга эми сиздердин наушниктей болуп жаткан иштер дагы кызыктырбайт, эми негизгиси жандуу үн аткаруусунда ага ини
мықты шығармасын атқарыпты. Пау, пау. Эми, уақыт ұшқан самолет демекче. Бізден уақытта қарап аратқан мезгел, эми сіздерге еркін микрофон берелі, алдыда билбем, балким қалуу тілектериңер болобу, жолсо саламдарыңар болобу, же негизи эле азыркы учурда болуп жаткан ичиңерде эмоциялар болобу, бардыгын төгүп жачыңыздар. Биринчиден чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сиздердин жалпы жамааттарыңыздарга чын жүрөктөн ийгилик каалайбыз. Бардык бизди тааныган биздин тааныштарыбызга, досторубузга, кыргыз эли жерибизге баарына ысык салам айтабыз. Биздин эл жерибизде тынчтык болсун, ар дайым жакшы маанай болсун. Бүт бардык ар бир инсан өзүнүн көздөгөн максатына жетсин. Биз болсо силерди чыгармачылык менен кубандырып жүрөлү. Ошол. Мен да сөзүнө кошулам. Үнүксүн кыргыз рэп, өчпөсүн кыргыз тил, бардык кыргызстандыктарга ынтымак жана молчулук, токчулук болсун. Ошол. Албетте сиздерге дагы алтындай убактыңызды бөлүп Манас радиосуна келип автопортрет уктуруусунда өзүңөрдүн баягы ырларыңар менен болобу же болбосо өмүр баяныңар менен болобу бөлүшүп кеткениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз жалпы Манас радиосунун жамаатынан. Жана ошондой эле силердин ар бир кыргыздын жүрөгүндө атуулдук сезимин мындай ойготуп баягы дүйнөгө болгон көз карашын өзгөртүп жаткан салыңыздар дагы да арбыги берсин демекчибиз. Чыгармачылык жолуңузда албан ийгиликтерди каалап дагы да кандай дейбиз каалаган ой тилектериңердин максаттарыңардын орундалышына тилектешпиз дейли да ушундай жагымдуу маанайда бүгүнкү эфирибизди дагы жыйынтыктамакчыбыз. Сиздер менен бир саат алкагында ага ини тобу болду мир жана карбар аттуу мыкты рэперлерибиз дейли жана ошондой эле автопортрет уктуруусунун алып баруучусу мен Жомарт Шайдулаев болдум. Сиздер менен кайрадан бир жумадан кийин угушканча сак саламатта туруңуздар.